Акыркы 2 суткадан бери тазалык ишканасы каладагы бардык көчөлөрдө тажылуу вируска каршы дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүдө. Өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыяланып, үйдө отуруу сунушу айтылганы менен көчөлөрдө, коомдук жайларда, базарларда жүргөн элдин саны арбын. Жада калса дарыканаларда жетишсиз болуп жаткан беткаптарды көчөдөн оңой эле тапса болот. Алып сатарлар медициналык маскаларды аптекалардан 17 сомдон дүң баада алып, 25 сомдон сатып жатышкандыктарын билдиришти. Ошондой эле базарларда азык-түлүк камдап жүргөн адамдар да арбын. Кооптонгон жокмун, кооптонсом келбейт элем да, кооптон бойло келдим. Кошор. Ооба, сактап атабыз, ооба. Ооба. Кандай көрсөтсө ошондой. Самынданып жуунуп, маска, балдар эшикке чыкпайт, короодо ойноп атышат. Ошо. Необходимо. Сүт бүт нан болду болсо эмеден алып атабыз жаныбызда магазинден. Чоң чоң эмелерге келип атабыз базарга. Айла жокко эмне кылабыз? Эмнеге кооптонмок эле? Мен өзүмдү гигиенаны сактайм да. Эч кандай бирөөгө чүчкүрбөйм, бирөө менен бир метр жакындашпайм, өйүшпөйм, кучакташпайм. Наоборот, тескерисинче, ким ооруса чүчкүрсө ошол тагыныш керек. А мындай жөнөкөй киши тагынбаш керек да. Ошондо билинет да. Карантинге байланыштуу калаа ичиндеги бир топ соода борборлору бир айга ишин токтоткон. Бирок шаар ичиндеги дээрлик көпчүлүк тез тамактануучу жайлардын иши кадимкидей эле уланууда. Кезекке турган кардарлардын да саны арбын. Айрым көрүкөйлөрү азык-түлүк калдыктарын түгөтүү үчүн иштеп жатышкандыктарын бүгүндөн калбай жалуу шаарын билдиришти. Асаттар түгөнүп атты эжеке. Эки күн асаттар түгөнүп атты эже. Болмун эмелер бүтүп мына акыр бүтпөдү мына. Жарым саатка жетпей жалып атабыз. Эй, буюрса, азыр полный жабабыз. Мына элдин баары жабылып, баары түгөнүп келет. Маалым болгондой, баш калаада коомдук транспорттарга да чектөө киргизилип, маршруттук таксилер ишин токтоткон. Ал эми медицина кызматкерлери жана күч түзүмдөрүндө иштегендер үчүн автобус жана троллейбустар линияга чыкты. Бирок карантин экенине карабай, коомдук транспортко жүргүнчүлөр батпай, айрымдары убактылуу тартипке нааразы болушту. Ал эми шаардын сыртына эл ташуучу маршруттугуналар эртеңден баштап ишин токтоткон турушат. Ооба, мына бул жерде турган машинага азыр кетебиз, бүтү токтотушу менен. Жабылат вокзал. Кечеки машина турабыз бул жерде. Кечеки боюнча 12 машина турабыз. Кете албай. Ошондо бизге иштегенде эмне эч пайда деле жок. Бо элдер калып калган элдерди эле бияка алып келип, бияктан алып кетебиз, бүттү, эртең токтойбуз биз деле. Жарым сааттай турдук жолдочу деди. Өтө албайчы. Тең эмеден кришолтончу. Жарым сааттай турду ошо жердечи. Текшерип атат. Патажды чүрүп тартып. Ошо жумуш жок, азыр кишилердин баары жүрбөй калды эки жака. Киши жок, жүрбөй атат. Эртеңден баштап эреже бузгандар катуу көзөмөлгө алынып, баш ийбегендерге 300 000 сомго чейин айыппул салынат. Маалым болгондой, жарандар мыйзам бузса, санитардык эпидемиологиялык эрежелерди атайын же байкоосуздан бузуп, ден соолукка анча оор эмес залал келтирүү беренеси менен 1 жылдан 2 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Ошондой эле 100 000 сомдон 300 000 сомго чейин айыпка жыгылат. Ошондуктан шаар бийлиги жарандарды дагы бир жолу өлкөдөгү өзгөчө кырдаал тартиптерин аткарып, зарылдык жок болсо сыртка чыкпай турууну суранды. Тазагүл Эмилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.